Люкс командасынын курамы болду. Ал эми Кант курулуш компаниясын тааныштырайын. Команданын капитаны Жолдошбеков Максат Бойко, экинчи Акылбек уулу Эрлан Желтаман, үчүнчү Темирбеков Тилек Кобра, төртүнчү Абдыкадыров Элдос Геркулес, бешинчи Шербек уулу Ибрахим Токмок, алтынчы Оразалиев Дастан Жерде, жетинчи Абдыкадыров Сыймык Көк Мончок, сегизинчи Макеев Тынчтык Кара Куш, тогузунчу Маликов Зайнидин Ласточка, 10-унчу Нурбай уулу Акылбек Арча Тору, 12-нчи Шаршанбеков Аман Каркыра, 12-нчи Өмүрбеков Дамир Фаворит. Ал эми Кант курулуш компаниясынын машыктыруучусу Алтынбеков Адилет, команданын жетекчиси Саятбеков Болот, команданын демөөрчүсү Шабазар Рустам Керимович. Кант курулуш компаниясынын оюнчусу көтөрдү.